Төшөгүнө чакырса, аялы баш ийбесе, аялы итаат кылбаса, күйөөсү аялына капа болгон абалда түнөй турган болсо, таң атканга чейин ал аялга периштелер каргыш айтып чыгат деди. Жөн адам каргаса, коркобуз, ой, каргап койгон экен, дубалап коюптур деп. А жөн адамдардын каргышы, дубасы же кабыл болот, же кабыл болбойт. А бирок периштелердин дубасы, алардын каргышы сөзсүз кабыл боло турган болот. Ошон үчүн көп эркектер келип, аялымы төшөккө жүр деп айтсам, шариятты иш кылалы деп айтсам, баш тартты, моюн сунбай койду, андай болбойт. Сен анда күнөөкөр болосуң. Сен айызың келбей аткан болсо, нифасың жок болгон болсо же катуу ооруп аткан болбосоң, анда камыр кылып аткан болсоң, камырыңды таштап, нан жаап аткан болсоң, наныңды таштап, күйөөңдүн ыраазылыгын ал. Хадистерде айтылынат: эгерде аял киши дандырда нан жаап аткан болсо, күйөөсү чакырып калган болсо, нанын таштап кетсин, наны күйөө берсин, күйөөсүнүн көңүлүн тапсын дейт. Нан табылат, бирок күйөөнүн көңүлү табылбайт оңой.